Ақылбек Чапаров депутаттарды мемлекеттік резиденцияға чайға шақырды. Бүгін 29 июнда министрлер кабинетінің төрағасы Ақылбек Чапаров парламенттің сессиясының соңына қарата аларча мемлекеттік резиденциясына сый тамаққа шақырды. Бұл туралы Кактус медиа сайтына жоғарғы кеңештегі өздік бұлақтар білдірді. Еске салсақ, бүгін 29 июнда депутаттардың бұл сессиядағы ішінен ақырқы күні. 30 июнда парламент каникулға шығады. Депутаттар бір ай шайлаушыларменен жолығушат. Дағы бір ай мыйзамду есалуда болушат. Есалуны норматына Жапаров бардык депутаттарды сыйтамаққа чакырды. Кечке сыйтамаққа депутаттардын бары баруға ниеттенүүдө деп түшүндүрүштү парламенттен. 2022 жылы Тасмия ресторанына министрлер кабинетинин депутаттары менен мүчөлөрүнүн чай ичүүсү өткөн. 2021 жылы эсалууга чыгуунун урматына жогорку кеңештин депутаттары Рикос Холл залына чоң той өткөрүшкөн эле. Булак Кактус кежи. Өзү 4 жолу барган Таджикстандын президенти Эмомали Рахмон исламдын ыйык жайларына кайра-кайра зыярат кылуу фактыларын сынга алды. Рахмон 27-ші үнді Құрманайтқа қарата тәжікстандықтарға құттықтау жолдып, айрым жырандар Меккеге зиярат қылуыны үйбілілік мелдеш қайландып, бірнече жолу ажылық сапарға барып жатқанына тынсыздан осын білдірді. Эмомали Рахмондың айтымында үйбілілер көп қиыншылықтарға дуышар болып, татықту жашуғы тейішті шарттар жоқ болған ұшырда дағы ажылық сапарға барғандар кездешуді. Рахмон улам-улам ажылыққа барғандарды сындаса, анын басма сөз қызматы июн айынын башында Таджикстандағы ең чоң мешиттен ачылышында президент 4 жолу ажылыққа барып, Каабаға 2 жолу киргенин билдирген. Жыл сайын Таджикстандан 4000 адам Сауд Аравияға ажылық сапарға барат. Бурбур Азия өлкөлөрүнүн ичинен Таджикстанда сапардын баасы өтө жогору. Быйыл Мекке жана Мединада зыярат кылууну каалагандар $5406 төлөштү. Булак Назар Ньюс кежи. Парламент полиэтилен башыктарын Кыргызстандын аймагына ташууга, өндүрүүгө жана сатууга тыюу салган мыйзам долбоорун жактырды. Ага ылайык, мындай баштыктарды 1 январдан тарта өндүрүүгө, 1 июндан баштап сатууга жана таратууга тыюу салынат. Полимер пленкасынын ордуна жерге сиңип жок болуп кеткен биобаштыктарды колдонуу каралууда. Мыйзам долбоорунун демилгечиси депутат Марлен Маматалиев. Документ полимердик материалдардын ден соолукка жана айлана чөйрөгө зыяндуу таасирин азайтуу максатында иштелип чыккан айтылды. Бийлик буга чейин полиэтилен баштыктарын кагазга өткөрүүнү пландап жаткан айтылган. Белле кетсек, мындай эреже Ысык Көлдүн дүкөндөрүндө акырындык менен иштей баштады. Булак Спутник кежи. Ысык Көл облусунда 04 кежи 052 эйфи би номерлуу Lexus GX 470 унасы карама каршы тилкеге чыгып авариялык абал жаратты. Окуя Ысык Көл районунун Кызыл Үрүк менен Сары Камыш айылдарынын ортосунда болгон. Карчек боюнча видеодогу унанын 11000 сомдук айып пулу бар. Булак Баракелди. Айтнамазга бара жаткан киши ымыркайдын сөөгүн тапкан. Ош облусунун Араван районунда мечитке бара жаткан киши ымыркайдын сөөгүн таап алган. Маалыматты Кактус медиа сайтына Ош облустук ички иштер башкармалыгынан расташты. 28 июнда саат 9:30 Араван райондук ички иштер башкармалыгына Юсупов айыл аймагына жакын жердеги талаадан наристенин сөөгү табылганы тууралуу кабар түшкөн. Териштирүү учурунда аталган айыл аймактын 59 жаштагы тургуну айтнамасына баратып, үйүнөн анча алыс эмес жерден иттердин топтолгонун көргөн. Ал жакын барганда жаңы төрөлгөн баланын денесин көргөн. Жергиликтүү тургун наристени мечитке ала барып, ошол жактан милицияга кабар берген. Бул факты боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, күбөлөр сурак алынган. Учурда окуяга тиешеси бар адамдарды аныктоо иштери улантылып жатканын айтышты милициядан. Булак Кактус кежи. УКМК. Жалал-Абадта 60 мечит мыйзамсыз иштеп жатканы аныкталды. УКМК Жалал-Абад облусунун аймагында мыйзамсыз иштеп жаткан мечиттердин ишмердүүлүгүн текшерүү үчүн атайын комиссия түзүлгөнүн кабарлады.
Малматта теологиялык билими жок адамдар имам болуп алган. Өз ишин муфтияттын макулдугусуз жүргүзгөн мечиттерде экстремисттик идеологияны пропагандалоону аныктоо боюнча комплекстүү иш-чаралар тынымсыз жүргүзүлүп жатканы айтылат. УКМКнын демилгеси менен түзүлгөн комиссиянын курамында өз алдынча башкаруу органдарынан, ички иштер башкармалыгынан, кадастр ишканасынан, өзгөчө кырдаалдар министрлиги, мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун жана муфтияттын кызматкерлери бар. Комиссия муфтият менен дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын каттоосунан өтпөгөн 60 мечит аныктады. Сузакта 33, Базар Коргондо 2, Нокенде 5, Аксыда 3, Чаткалда 5, Токтогулда 1, Тогузтородо 7, Жалал-Абадта 3, жана Майлосуда 1 мечит мыйзамсыз иштеп жаткан деп айтылат маалыматта. Комиссиянын ишинин жыйынтыгы менен 11 мечит каттоодон өтүү үчүн тиешелүү документтерди даярдаган. УКМК мыйзамсыз иштеп жаткан мечиттер жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан, архитектура башкармалыгынан, муфтияттын макулдугусуз өз алдынча курулганын ачыктады. Комиссиянын чечими менен эми жаңы мечиттердин курулушун жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары муфтият көзөмөлдөй турган болду. Булак Спутник кечи. Япон элчиси Нарында таш кордоону 300 долларга сатып алды. Кече 28 июнда Нарында өткөрүлгөн Кыргыз Шырдагы фестивалынын алкагында туристтер үчүн салкынтөр эс алуу аймагына промотор уюштурулду. Бул тууралуу президенттин аталган облустагы өкүлчүлүгүнөн маалымдашты. Туристтер атайын даярдалган аттар менен салкынтөр аймагынын төрүнө чейин барып, жаратылыш коюнунда эс алышкан. Конокторго Байтөр ресторанынын ашпозчулары Ташкордо улуттук тамагынын даярдалышын мастер-класс кылып көрсөтүп беришти. Даярдалып, аукционго коюлган ташкордону 300 долларга Япониянын Кыргызстандагы элчиси Хидеки Кода сатып алды. Фестивалга жалпы 1000ден ашык адам катышса, алардын 170 чет элдик туристтер болду. Ошондой эле фестивалдагы көз жоосун алган кол шырдакты Казакстандан келген меймандар 400 000 сомго сатып алышты. Булак Сереп кежи. Нарындын уздарынын колунан жаралган шырдак 400 000 сомго сатылды. Кече 28 июнда Нарында өткөрүлгөн Кыргыз Шырдагы 13 эл аралык фестивалына Япония, Өзбекстан, Казакстан мамлекеттеринин элчилери, бир катар эл аралык уюмдардын өкүлдөрү келди. Бул тууралуу президенттин аталган облустагы өкүлчүлүгүнөн маалымдашты. Иш-чарага 1000ден ашык адам катышса, алардын 170 чет элдик туристтер болду. Нарын районунун чевер уздарынын колунан жаралган кооз шырдакты Казакстандан келген конуктор 400 000 сомго сатып алды. Мындан сырткары көптөгөн шырдактар кол өнөрчүлүк көргөзмөсүнө коюлган буюмдар сатылып, кардарларын тапты. Булак Сереп кечи. Израилде кыргыз элине арналган таш орнотулду. Израилде 2-чи дүйнөлүк согушта еврей улутундагы адамдарга башпаанек берген кыргыз элине ыраазычылык жазылган таш ачылды. Салтанаттуу аземге эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев катышты. Ал Кыргызстанда эки кысым эрктөөлүктүн символу болуп калганын билдирди. Алар 16 жашында 150 баланы багып алган Токтогон Алтыбасарова жана эвакуациянын бардык кыйынчылыктарын башынан өткөргөн миңдеген балдардын символу Эстер Сингер. Тилекке каршы Эстер көптөгөн балдардай эле жолдо аман калган жок. Бирок кыргыз айылына орнотулган Эстердин ташы ошол жылдары да жана бүгүнкү күндө да баарыбыз бир экенибизди билдирет, деди Базарбаев. Ошондой эле министр Израилде кыргызстандыктарды жумушка орноштуруу мүмкүнчүлүгүн талкуулады. Кыргыз делегациясынын курамында билим берүү министринин орун басары Авазбек уулу Расул да бар. Булак Баракелди. Зордуктап жатса, күчүң жетпесе, рахат алганга аракеттен, депутат башкы прокуратурага. Бүгүн 29 июнда Жогорку Кеңештин жыйыны өтүп жатат. Анын жүрүшүндө депутат Исхак Масалиев башкы прокуратуранын кызматкерлерине кайрылды. Масалиев башкы прокуратурадан тергөө функциясын алып салууну сунуштаган
мыйзам чеке кенин жана толук анализ жүргүзүлбөгөнүн айтты. Бүгүн 29 июнда жогорку кеңеш 3-чү окууда прокуратура жөнүндө конституциялык мыйзамга жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушун колдоду. Эми башкы прокуратурадан тергөө функциясы алынат. Башкы прокуратуранын тергөө боюнча ыйгарым укуктары УКМК, Ички иштер министрлиги жана аскер прокуратурасына өткөрүлүп берилет. Булак Баракелди. Мен прокуратурага кайрылгым келип атат да. Элмир Заракевич жакшылыктарды каалоо тилектерди айтты. Мен бир тарыхты эстеп коеюн деп атам. Силердин башкы прокурорлор бир жолу батырлык кылган. Эки жигитти актап койгон сот болгондо, мына келечеги ачылып, депутат болду, башкы прокурор болду. Силерде ушундай эрдик жетпей атат. Америка Кошмо Штатта ушундай тамаша кичине катуураак сөз айтылган болчу. Если вас насилуют, а у вас нечем сопротивляться, расслабьтесь, попытайтесь получить удовольствие деп. Ошол эле каалайм силерге. Алар жетпесе чыда калайм. Көзөмөл функциянал калып атат. Аны унутпагыла эч качан.